дыйканчылык менен жамбагастар, мал чарбачылыгы менен дегендей. Мына жакында 3 жылга жер салыгынан бошоттум. 3 жылга чейин деп туралы, анан 3 жылдан кийин дагы узартабыз, дагы көрөбүз дегендей. Бул эми сиздердин ошол кичине баягы салыктан бошосо жеңилдик болот. Мал чарбачылыгына, жер айдоого дегендей. Анан Кудай буйурса, январдан баштап, январ-февральдардан баштап кредиттерди бере баштайбыз. Айыл чарбага, дыйканчылыкка, именно дыйканчылыкка. Буга чейин мен май айларында тапшырма берип текшерип чыккыла банктардын баарын эмне үчүн жерлер жакшы айдалбайт деп тапшырма бергем. Өткөндө мага бир ай мурун алып келип берди. Ушуга чейин акыркы бир 10 жылда айрыкча 3-5% дыйкандарга жетип жүрүптүр кредиттер, силерге жетип жүрүптүр. Калган бүт эле ошо Бишкектен, областтан чоңдору, министрлер, чоң-чоң бизнесмендер алып колдонот экен, кайра жаап коёт экен. Ал эми дыйкандарга берилген акча да мисалы 6% менен 7% менен мурда берилчү. Азыр эми ошону толук көзөмөлгө алып, мына камчы өкүлдө шайычка тапшырма бердим, текшерип атат азыр. Жаңы жылдан кийин, мындан кийинки бөлүнгөн акчанын ар бир тыйынына чейин сиздерге, дыйкандарга, фермерлерге жеткидей кылабыз. Аны биз көзөмөлгө ала алабыз. Кимдидир эгерде банкирден кетеби же башкасынан кетеби, мындай дыйкандарга эмес башкача колдонуп жибербесе башка жака, анда жоопко тартылат, камалат. Кайра баягы ушертти кайра ордуна келтиртебиз. Мына ушундай иш чараларды жүргүзүп атабыз.